Ассалому алейкум, урматтуу достор! Жарнама Ысык Көл каналы. Чолпон Ата шаарындабыз. Чолпон Ата шаарында конок үй сатылып атат. Иштетем деген киши болсо, мына, көл алаканга салгандай көрүнүп турат. Ал Чолпон Ата базарынан өйдө чыккан көчөдө 400-500 метрден кийин эле ушул оң тарапта ушул конок үй сатылып атат. Участоктун аянты 6 соток экен. Азыр ичин көрсөтөлү. Достор, мына ушул жарык короосу, жарык, ушундай уютный үй эмеде, короодо ушундай сегиз, короосунда эле тышында сегиз коттедж бар экен. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Бир учурда эле тышкысында. Бул конок үйү дагы башка. Мынакей, достор, чакан кроваттар менен. Жайкысын 2 ай биякта Чолпон Ата кайнап, сезондо бытмый болот. Ошондо иштетип, акча таап, пайда тапсаңыздар болот. Анан бул жеринде ашканасы, душу, тыштагы ажатканасы, беседкасы, үйдүн өзү дагы мындай стильный салынган үй экен. Үйдүн ичин көрөлү. Корого кенен төрт беш машина батат. Достор, киргенде эле душевой, ванна бар экен. Бул жеринде чоң холл, бул тарабында бир бөлмө кроваттар менен. Мынакей, темир кроваттар менен. Биякта бир номер, бул тарабында дагы бир номер. Анан бул тарабы кухня экен. Урматтуу достор, Чолпон Ата шаарынан конок үй издеп, бизнес кылам деп ушундай издеп аткандар болсо, Чолпон Ата шаарында базардан өйдө чыкканда ушул конок үй сатылып атат. Баасы 120 000 доллар суралып атат, соодалашуу бар.